Жемкорлуктун айынан өлкө сазга батып, экономика кейиштүү абалга кептелди. Биз уурларды ооздуктайбыз, ага эркибиз жетет. Укук коргоо органдарында буйрутма менен иштеген тергөөчүлөрдү, прокурорлорду, сотторду жоопко тартабыз. Биздин партиянын люстрацияны жүргүзүүгө кудурети да, эрки да жетет. Элге тандоо укугун кайтарабыз. Шаар мэрлерин, айыл өкмөт башчыларын жарандар өздөрү шайлайт. Айымдардын үнү парламентте сөзсүз жаңырып турушу керек. Балдардын жана аялдардын укуктарын коргоо биздин милдет. Креативдүү экономиканы өнүктүрүү, чыгармачыл идеяларды ишке ашырып жана интеллектуалдык менчик укугун коргоо үчүн шарт түзүү. Кыргызстанда баардык мектептерде биринчи класстан баштап англис тили жана программалоо сабагын киргизебиз. Ошондой эле толук компьютер менен камсыз кылабыз. Улут ден соолугу — мамлекеттин байлыгы. Саламаттык сактоо тармагын сапаттуу жана жеткиликтүү кылабыз. Баардык жарандарга жана кызмат адамдарына мыйзам бирдей. Тандалма эмес, акыйкаттык, чынчылдык жана калыстык принциптерге негизделген мыйзам үстөмдүгү өкүм сүргөн инклюзивдүү мамлекет курабыз. Кыргызстан экологиялык бренд болуш керек. Экотуризм тармагында иш алып барган ишкерлерди колдойбуз.